Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрөрмандары! Сиздер менен кайрадан Торнадо YouTube каналында Тимур Тайм суроо жооп долбоору. Ассалому алейкум, кутман күнүңүздөр менен! Торнадо командасынын оюнчусу, затравщиги, красавчик жигитибиз, тамада жигитибиз, биздин Тазим. Кол чабуулар болсун. Рахмат, ассалому алейкум! Жалпы көрөрмандарга ысык, жалындуу салам айтам. Амансыздарбы? Аманбыз. Куш келипсиң. Рахмат, досум. Биздин студияга куш келипсиң. Биздин ушундай сонун студиябыз бар. Татынакай студия, жакты. Ысык, жылуу кыштын күндөрүндө куш келипсиң. Рахмат. Биринчи эле көрдүк. Өзүң жөнүндө тааныштырып кетсең. Мен Токтосунов Тазимбек Алдаярович, Баткен облусу, Кызыл Кыя шаары, Караван айылынан болом. 1998-жылы 5-июнда жарык дүйнөгө келгем. Ошол, кыска нуска. Анан дагы бир суроо, мындай керектүү суроо: сен бул жарык дүйнөгө келишиңдин себеби? Тамаша, жөн эле тамаша болчу. Эмнеге кызыгасың, хоббиң? Мен тамашого кызыгам, футболго кызыгам, спортко жакынмын. Бүгүнкү биздин ушул долбоор боюнча, оюн боюнча маалыматың барбы? Жок, буюрса, биринчи жолу. Мага азыр кызык болуп атат, алда эмнелер болот. Биринчи жолу, маалымат жок. Мен сага маалымат берип өтөйүн бүгүнкү оюн боюнча, бүгүнкү эфирдин жүрүшү боюнча. Бүгүнкү биздин эфирибиз, мындайча айтканда, оюнубуз суроо жооп оюну, Тимур Тайм. Менден сага суроолор болот, күтүүсүз суроолор, ар кандай суроолор. Ал эми сен ошол суроолорго, бизде бир нече суроо бар, мен сага биринчи суроо берем, ал суроого жооп бербейсиң, биринчи суроого жооп бербейсиң. Экинчи суроону берем, экинчи суроодон сен биринчи суроонун жообуну экинчи суроого бересиң. Экинчи суроого биринчи суроонун жообун берем, а? Үчүнчү суроого экинчи суроонун жообун бересиң. Жарайт. Адашпасам, түшүнүктүү эле болду сага? Түшүнүктүү. Анда эмесе биздин оюн башталды. Сага ийгилик. Рахмат. Жакшы өтүп алсың, тилектешпиз. Ушул оюнду бат баттан жооп беребиз. Алгачкы эле суроо болсун, биринчи суроо сага. Сен, то есть биз балдар менен Бишкекке барганбыз. Ал Бишкек шаарындагы сенин хит болгон, сүйүп заказ кылган тамагың? Рахмат, түшүнүктүү эле болуптур. Анда эмесе сен, кийинки суроо: Инстаграмда историяга болобу, лентага болобу, Инстаграм тармагында канча сомго реклама кыласың? Биштекске. Рахмат, рахмат. Биштекске реклама кылат да азыр. Анан кийинки суроо: сенин боюңдун узундугу? Сторис 500, лента 1000. 1000, э? 1000 метр. Молодец, 1000 метрлик Тазим байкеге кол чабуулар болсун. Кийинки сурообуз: үй бүлөдө канча бир туугансың? Не дедиң эле? Унутуп калдым уже. Үй бүлөдө канча бир туугансың? Жок, мындан алдыңкы суроо кандай болду эле? Жакшы суроо болгон, бирокчу анда. Уланта берели, а? Улантабыз, себеби оюндун шарты ушундай. Ушул жерин кайра эме кыла берели, бирок жеңилгениң үчүн, бирок жооп берип кое бересиң. Сен боюңдун узундугун сураганбыз мындан мурун. Сен үй бүлөдө канча бир туугансың? 78, 1,78. 1,78 бир туугансың, а? Жакшы. Анан кийинки сурообуз болсун. Биз билебиз, «Кайсар эже» сериалы бүгүнкү күндө тартылып, биринчи сезон аяктап, сонун күйөрмандарды өзүнө тартканга жетишти бир жыл аралыгында. Ошол «Кайсар эжедеги» сенин образыңдагы Жоошбайдын аялынын аты? Эки. Экиби? Эки. Аялынын аты Эки, э? Рахмат. Азыр бизде президенттик шайлоо жүрүп жатат, кийинки суроо бул. Президенттик шайлоо жүрүп жатат. Ал шайлоодо, президенттик шайлоодогу өзүнү кудай деп, өзүнү мындай кудаймын деп эсептеген президенттикке талапкер инсан? Айжан. Айжан, Айжан, а? Рахмат. Ошондо кийинки суроо: сүйүү дегенде эмнени түшүнөсүң? Арстан Алайды. Арстан Алай. Сүйүү дегенде? Арстан Алай. Арстан Алай. Жакшы. Өзүң жөнүндө дагы бир жолу маалымат болсун. Сен ушул жарык дүйнөгө келгениң, мындайча айтканда, сенин туулган жылың? Эми сүйүүнүн түрлөрү болот да, ар түрдүүчү: мекенге болгон сүйүү, энеге болгон сүйүү. Сүйүү көп багыттан кете берет да. Ошондо сен Өзүң жөнүндө ушу сүйүүнү айтасың. Ооба. Молодец, жакшы. Кийинки суроо. Мен билген маалымат боюнча, сен качан экенин билбейм, аябай көп ичип, спирттик ичимдигин ичип, ушунчалык көп ичкендигиңе байланыштуу тойдо өчүп калган экенсиң. Ошол жыл кайсы жыл? 1998-жылдары. Ошол болгон ушул. Ооба. Жакшы. Анан дагы биз бул жакта «Элим барсынбы» коомдук кайрымдуулук, бизде фонд бар. Менин угушум боюнча, ошол коомдук фонддо элдерге жардам берип, ушул карантин убагында дагы көп инсандарга керектүү нерселерин жеткирип берип атыптырсыңар. Ошол чынбы? Ооба. Чын ошондо. Чын. Кайсы чын? Ичип жүргөнүм чын. Рахмат. Дагы бир менин билишим боюнча, маалыматтар, такталбаган маалыматтар боюнча, азыркы учурда төрт кыз менен сүйлөшүп, башын айландырып жүрөт экенсиң. Ошол чынбы? Чын. Ал дагы чын. Ал дагы чын. Рахмат. Сенден бир анекдот болсун. Жок, андай эмес. Андай эмес. Андай эмес. Анан акыркы сурообуз болсун. Ушул проект жөнүндө, ушул YouTube проект жөнүндө, Тимур Тайм суроо жооп долбоору жөнүндө сенин оюң? Илгери бир узун сакалы бар чал жаш тигде өтүп кетиптир да. Рахмат, Тазимбек Токтосунов, кол чабуулар болсун. Сонун маек, жакшы проект болду. Биздин досубуз Тазим, жигерибиз. Эркин микрофон, ушул оюн боюнча сенин оюң биринчи. Оюн негизи жакшы болду, мага жакты, мындай өзгөчөлүктөрү көп экен. Сага да ийгилик каалайм. Буюрса, бул долбоор алдыга карай өсө берсин, өнө берсин, ийгиликтер коштосун. Жакты баардыгы, сонун. Жалпыбызга ийгилик, а? Ооба. Анда эмесе, бүгүнкү биздин жакшы ушундай студиябызга келип бергениңе сага да чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Ишиңе ийгилик каалайбыз. Бизде заданиялар бар болчу. Бар болчу. Задание. Задание. Бар болчу, тапшырмалар бар болчу. Сен утулуп калганыңа байланыштуу бизде бул жака үч конверт койгонбуз. Эгерде жеңип алсаң, тандамаксың. Жеңе албай калдың. Бунун ичинде ар кандай акчалай байгелер бар болчу жана өзүң да көрдүң, мен салдым. Акча салып коем эми. Эми кааласаң, салып койсоң да болот. Бул жеңилип калганга байланыштуу. Урматтуу көрөрмандар, сиздер комментарийге жазасыздар. Тапшырма, Тазимбекке тапшырма беребиз. Эгерде кимдин заданиясы, тапшырмасы көп лайк чогултса, ошону Тазимбек аткарат. Ооба, мен ошол заданияны аткарам. Аткарат. Оюндун шарты ушундай. Эл эми аткарасың, а? Сөз беребиз. Биз кийинки чыгарылышка Анан кыйын задание болсун, а? Кыйын задание болбойт. Болбойт буюрса. Ал эми, урматтуу көрөрмандар, спонсорлор, башкы демөөрчүлөр Караван кукуруздары болду. Ал эми Караван кукуруздары сонун кукуруздар, таттуу кукуруздар, көгү балдарга, кызылы кыздарга, ичинден кызылынан кыздарга, көгүнөн көк пакеттен көк балдарга оюнчук чыгат. Ошондо көгү мага, кызыл Дастанга. Жок. Бүтүрөлү, бүтүрөлү, бүтүрөлү. Анан ушул Караван кукуруздары жана Пери сулуулук салонуна ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат.